Тренд шымдар 1100 жана 1300дөн, хит болуп аткан джинсалар. Тренд новинкаларыбыз 1100дөн гана беребиз, 1300дөн сатып атканбыз. Школго жана кадимки кийүүчү шымдар 800дөн, жумушка кийүүчү шымдар 600дөн, 800дөн болуп атат. Түлөбөгөн водолазкаларыбыз болгону 800дөн, размер стандарт. Пиджактар 400дөн, лонг сливтер 250дөн. Улуттук белдемчилердин баасын сурадыңыздар эле, болгону 800дөн алып кетиңиздер. Амансыздарбы, Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан эже карындаштар! Ушул видеону хозяйкалардын группаларына, өзүңүздөрдүн группаларыңыздарга таратып жөнөтүп коюңуздар. Маржан эжекебиздин дүкөнүнө дагы келип калдык. Жанагы дүкөн жабылат деп тарттык элек го, буюрса дагы кийимдер өтө көп экен да, келип алып атыпсыздар. Дагы деле складтан кийимдер чыгып атат дейт. Өзгөчө кийимдери бар экен, азыр силерге полный чагылдырып бермекчибиз. Эртең мененки 11ден ошол түнкү ошол 10го чейин иштейт экен. Иштөө убактылары без выходной иштейбиз дейт. План ошол июнь айы аягына чейин иштейт экен да, андыктан келе бересиздер, туугандар. Мына Пролетарскийдин тогузунчу выходу чыккандан кийин ушул аркадан өтүп кетет экенсиздер да бул жерденчи. Арен могу «Дружба народов» деген чайхана, майхана, оптика, ошолор көрүнүп турат. Ремонт дегендейчи. Парковка деле кең эле, жүргүлө, көргөзүп коеюн. Мына ушул жактарга кеңири кое бересиздер, нарактар бекер эле парковкалар, нарактарчы кеңири. Мына мини маркеттен киргенде эле мини маркет көрүнүп, о, до конца түшүп кетесиздер. Эжекебиздин дүкөнү подвалда жайгашкан. Ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер, тынч амансыздарбы? Арбаңыздар, анча мынча инсандар үчүн. Караңыздар, биздин магазинибиздеги тойский көйнөктөрүбүз дагы бар. Анын арасында ушундай хит продажаларыбыз бар. Быйылкы чыгып аткан трендтер, баасы 1100 кылып койдук. Бунукун 3,5 кылып койдук, бунукун да 3800 кылып койдук. Аябай сонун кийимдер. Складтан чыгарып эле атам, чыгарып эле атам, көп товар түгөнбөй атат. Билбейм, аябай баскан экенмин бир. Байкаттын окшойт элем. Но өмүрү түлөбөгөн, эч нерсе болбогон, сонун бир 3 жыл, 3 жыл кие турган эмелерибиз, эмне деп коебуз, толстовка или худилерибиз болгону 800дөн болуп атат. Келип алып кетсеңиздер болот. Могул пиджактарыбыз тренд, арык узун кыздарга аябай сонун болот, качествосу сонун. ВБда 4,5дан жогору сатылып атат, бизде болсо болгону 1000 рубль. Себеби биз жакынкы арада жабылып калабыз, ошого. А бул көйнөктөрдү 500дөн коюп койдук. Биз сиздер үчүн эң сонун товарларды алып келип сатып жаткан болчубуз. Ич кийимдерге дагы 50 рубльдан, 100, 200, иши кылып, комплекттер 1000ден, 400дөн, ушундай сонун баалар менен сатып жаткан учурубуз. Бул жердеги кийимдерди 1000 рубльдан эң акыркы цена кылып коюп койдук элек. Бүгүнкү башынан биз стоимостьти алмаштырдык, 800 рубльдан. Ушул жердеги любой тандаган кийимиңизди 800дөн алсаңыздар болот. Бул жердегилердин качествосу аябай мыкты, качестводагы кийимдер, кыздар. Ал эми бул жердеги көйнөктөрүбүздүн расцветкалары бар, размерлери стандарт. Сатин деп коет, бул быйыл чыгып аткан, жаңы чыгып аткан тканьдардан экен, кестирбей кийесиздер. Ошол эле учурда Кыргызстандын ысыгына аябай сонун төп келе турган көйнөк болуп эсептелинет. Буларды дагы складтан чыгарып атабыз. Могулары жукалары 1100дөн, могулары пальтолор 1100дөн сатылып атты. Ал эми бул курткаларыбызды 1800дөн алып кетсеңиздер болот. Бул натуральный пухтар. Мен күздө сатам деп олтурдум эле, күзгө чейин жетпей калдык. Бул тренчтерибиздин размерлери 44, 46, 42, 44, 46, үч размерге түшөт. А баасы болсо 1800. Жаңы эле бир кыздар алып кетти, качествосу мен алгандан өзгөчө экен, Айжамал депчи. Ал эми бул рубашкаларыбызды 600дөн эле коюп койдук. Могул гүлдөрү алынат, корпорейшн болуп, кыздарга жарашыгы аябай жакшы. Ткань ХБ, черный цвети дагы бар, төрт расцветкасы наличие магазинибизде бар, кыздар. Булар болсо размери стандарт, холодок, кестирбей кийесиздер, баасы 800 рубльдан. Анан дагы жайкыга ушундай сонун шифондорубуз 1100дөн. Көп товарларыбыз, кыздар, өз баасынан ылдый жана өзүнүн гана баасында кетип атканга байланыштуу алтындар түшкөн. Арзан баадан дагы арзандатып берчи деп айтпаңыздарчы, мен жаным кыйналып кетет экен, сиздин көңүлүңүздү оорута албай же эмне кылышымды билбей. Ал эми бул миди юбкаларыбыз болсо болгону 800 гана рубльдан. Мидилердин размерлери 40тан баштап, 40-ойдон баштап 52ге чейин, 54кө чейин түшөт. Баардык размери бар, аябай көп. Монун астында дагы көп, складта дагы көп, так что смело келе бересиздер. Кезектеги биздин көрсөтүүчү көйнөктөрүбүз, булар 52, 54кө чейин түшөт. 54кө анча мынчасына түшөт, көкүрөгү кармап калбаса, а так 52ге чейин смело түшөт. Бул көйнөктөрүбүздү да 2000ден сатып аттык элек, 1,5 гана миңден алып кетиңиздер. Бул муслин көйнөктөрүбүздү 2100дөн сатып аттык элек, сиздер болсо болгону 1700 рубльдан алсаңыздар болот. Бул жердеги көйнөктөрүбүз болсо, баалары караңыздар, могулардыкы 2800 болчу. Ушул погодаларга аябай сонун, Москванын кийими бул. 1800дөн алыңыздар, бул да ниже себестоимости кетип калат. Ал эми бул базалык көйнөктөрүбүз Супрем ХБ тканьдан 1200 рубльдан. Мындай дагы ХБ көйнөктөрүбүз бар, буларды дагы 1100, 1200дөн алып кетсеңиздер болот. Ушул айдын этегине чейин, 30уна чейин иштейбиз. 30 күнү кечке маал жабылып кетишибиз толук ыктымал, ошого ошондой арзандатууларды койдук. Бул турецкий көйнөктөрүбүз 42, 46га түшөт, булар дагы 1000 рубльдан. Айтмакчы, могул двойкалар любой кызга сонун жарашып кете берип атат. Негизи SM размери, бирок 50гө чейин түшүп атат, 2300дөн. Моундай эмелерибиз 2100дөн, спортивный двойкаларыбыз шымдары менен, юбкалары менен. Могуларды болсо 2600дөн алып кетиңиздер, кыздар. А бул болсо 1,5. Айтмакчы, могул пиджактарды караңыздарчы, биздин чоң размердеги пиджактарыбыз калбады. Ушулар 42, 44, SM. Могулар дагы 1,5 миңден. Мындай тканьда, мындай баада табуу чынында даже оптомго кыйын, жокко эсе. Жайнамаздарыбызды дагы бир жолу айта кетейин. Бирөөгө белек бере турган болсоңуздар, сооптуу, сонун белектерди берсеңиздер болот. Бул жайнамаздардын баалары 700 рубльдан, кыздар. Могул жердегилери бар, 600дөн сатып атканбыз, 400дөн алыңыздар. Бул жерде турецкий носкилерибизди 100 сомго үчтөн алсаңыздар болот. Мындан дагы складта бар, коробкага чыгарып койдук, эки коробка кылыпчы. Андан сырткары бизде косметикаларыбыз, шуруларыбыз, калпактар 100 рубльдан, мондай кепкалар 300 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Китептердин өзүнүн баасынан ар биринен 100 рубльдан түшүрүп берем, кыздар. Анан караңыздар, могул жердеги полный жоолуктарга 850, 900, ушундай жоолуктарды дагы сиздер үчөөнү бириктирип, шарф, наркы беркилер кылып, үчөөнү бириктирип, болгону 1500дөн, то есть алып кетсеңиздер болот. То есть үч разный жоолукту сиз 500дөн алып аласыздар. Обязательно үчөө болуш керек. Андыктан магазинге келип, тандап алып кетсеңиздер болот. Буюрса, биз айдын этегине чейин иштейбиз. Менин могул лен көйнөктөрүм дагы эле турат, 4,5 миңден алып алыңыздар. Бул итальянский таза лендон. Достор, баягы күнү дагы чыгарам деп унутуп калган экенмин. Бул биздин монун качествосу аябай сонун шорта, кышындасы, күздөн жазга чейин үч сезон кийсеңиз болот дагы. Буну кроссовка менен, сапожка менен, пальто, куртка, неважно, любой нерсе менен кийип кете бересиз. Шовторун келип көрсөңүздөр болот, аябай аккуратный. Болгону размери 44 жана 46га гана түшөт, башка размер жок. Качественный. Анан деген колготки менен кийип алсаңыз, зор вещь, модницалар жакшы билет. Баасын 600дөн коюп аттык болчу, сиздер 400дөн алып кетсеңиздер болот айдын этегине чейин. Ысыктын күнүндө эркектерге дагы, аялдарга дагы спасение керек. Бул колтуктун проблемасы. Бул аябай сонун кристаллик, 450дөн сатып атканбыз. Оригиналдары сиз 350дөн алып кетсеңиз болот. Булардан дагы көп, аябай сонун, запастап эметип алган болчумун. 24 саат сизди колтугуңузду кургак кармайт, кийимиңизде из калтырбайт. Ошол эле учурда, достор, бул кристаллик 6 айдан 8 айга чейин жетет бир эле адамгачы. Эркектер, аялдар ала берсе, айырмасы жок. Кызыл жана кара хналарыбыз бар, 150дөн замзамдарыбыз бар. Могул теспелерди алып кетсеңиздер болот. Китептерди айттым сиздерге, шарфтарды айттым. Анан дагы, кыздар, аял кишилер үчүн ушундай ручная работа косметичкаларыбыз тигилген болчу биздин. Ушуларды дагы келип алып кетсеңиздер болот. Качественный, көпкө колдоносуздар. Булардын дагы баасын мурункудай эмес, мен жаңылап жазып чыгам. Буюрса, келип бааларын карап, өзүңүзгө ылайыктап алып кете берсеңиздер болот. Анан дагы бизде мондай ароматтар бар, аябай сонун. Мединанын, Меккенин, ар жердин жыты. Кана, могул жерде монтип үйүңүзгө сээп койсоңуз, салонуңузга, помещенияңызга сээп койсоңуз, сонун жыттанып турат. Ушуларды дагы 900 рубльден сатып атканбыз. Булар дагы оригинал, жыты көпкө турат дагы, сизди мындай чындап жакшы жыт да. Булар 900дөн сатып аттык элек, 600 рубльдан алып кетсеңиздер болот, достор. Анан аялдар үчүн ушуларды баасын арзандаттык, 150 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Косметика каражаттардын түрлөрү бар. Ай, айтмакчы, могул домашний курут, бирок катуу, аябай сонун, 100 сом, 300 сом, ар кандай кылып салып койдук. Ал эми булар 100 сом, 200 сом. Булардын да баасы менен жазып койдук. Келесиздер, аласыздар, кете бересиздер. Эң ыңгайлуу баа бизде. Кстати, анын бул жолуктар болсо болгону 150, 200дөн коюп койдук. Ошо, достор, сиздерди метро Пролетарскаядан күнүгө саат 11ден кечки саат 8, 9га чейин күтөбүз. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.